Ушундай эле иш-чара бүгүн Баткен шаарындагы Алтын Бешик мектепке чейинки билим берүү мекемесинде да өткөрүлдү. Манас айтуу боюнча теле таймашка мектепке чейинки даярдоо группасынан 12 бала Манастан хор айтып, сахналык көрүнүштөрдү аткарып, калыстардын суроолоруна жооп беришти. İşçeranın maksatı Respublika boyunca Manastı baldar bahçalarında tarbiyalangan baldardan baştap jayıltu jana tanıtu bolup sanalat. Manas eposun jaş baldar arasında kengire jayıltuunu maksat kılgan Bultaymaş böböktördün patriottuluk sezimderin jogorulatıp, baldardın tapkıştığına jigerdü, oy jügürtüsüne jana söz baylığın kengeytüsüne bölgö tüzöt. Bugün baldar bahçasının arasında Manas tanı intelektualdık taymaşı ötüp jatat. Biz Altın Beşik Mektepke Çeyinki Bilim Berüü Mekemesinde dagı ушул таймашка даяр танып, азыр кызуу даярдыктар болуп, ушу комиссияларды күтүп турган учурубуз. Менимче бул Манас тануу боюнча балдар бакчасынан баштаганыбыз бул ийин туура көрүнүш деп ойлойм. Себеби балдар ушул жаштан баштап Манас ким болгондугу жөнүндө, анын кандай баатыр экендиги жөнүндө билип, угуп, көрүп чоңойушса бул балдарыбыз үчүн өтө жакшы жетишкендик болуп саналат. Мектепке барганда андан ары дагы улап окуп кетүүсүнө өбөлгө түзөт деп ойлойм. Биз бул иш-чараны аябай өтө түшүнүү менен колдоп кабыл алдык. Балдарыбызды дагы ошого даярдап жакшы буюрса ийгиликтерге жетебиз деген ойдо турабыз.